Буга чейинки мындай башка курстарда окуганда мындай ключу болот го, ачкычы беребиз немени, ошол ачкычты таппай жүргөм да. Макул, менден кетип атыптыр, бирок каягынан кетип атат, мен каягынан ката кетирип атам деп эле, анан кайра барып эле экөөбүз баягы, ал дагы мен ага мындай жана айтат го, эркек кишинин аял эркекке окшоп калганда экөө тирешип калат депчи. Экөөбүз барып барып эле тирешип калып атабыз да. Анан э десе ме деп, анан ме десе экөөбүз же деп эле, анан баягы экөө урушка айланып кетет. Анан ушинтип атып эле, анан ушул курска менин подружкам айтты ушундай бар депчи. Анан мен буга чейин окугандар экөөбүз бири бирибизге неметип атканбыз, анан жазылып көр деди да. Анан бир жыл листать эттик жакшычы. Бир жыл ойлодуңуз? Жок, ойлогон жокмун, мынтип листать этип көрдүм. Анан менде үйдө отурганда финансы дагы аз болуп, негизичи аябай кичинекей акча чоң көрүнөт эмес да. Анан эле менде болгону 2000 сом бар болчу. Анан айттым да: «Мам, ушундай курс экен», — десем, айтты да: «Кел, мен да жазылайын, акчаңды мен берейин, экөөбүз тең окуп көрөлү, мамилеңди ушул жактан оңдоп көр». Биринчи эле отурганда мамилеге практика жасадым да. Отуруп эле мамилеге практика жасап эле, анан эле жолдошум башкача карады да. Анан эртеси мам, билбейм, чынбы калбы, бирок мен тиги эр башкача карап калды жолдошум депчи. Анан ошенткенде ал айтты да: «Ой, жасай берчи, жасай бер». Анан биз, мен жолдошум менен кайнэне кайната менен турам, жалгыз бала. Анан апам немеге кетти, курс леченияга кетишти. Экөөбүз мурункудай жана биринчи сезимдер болот го, үйдөгү бир биринчи таттуу сезимдер, ошолор кайра пайда болгондой сезилди да. Мен негизи биякта төрт сферанын ичинен мамилеге киргенмин да ушул. Анан кечээ мурда күнү айттым да, бир тренингке барыш керек, мен окутам деп эле коем да. Мен окутам, типтен жатып мен окутам деп коем. Тиги практика жасап аткандачы кирип калса, а көрүп калса, баланы уктатып коюп жасай калам, ушундай болот да. Анан бир эки жолу байкап калдым, мен окуп атам. Эмнени окуп атасың, кандай окуп атасың сураган да жок да, алчы окуп атам. Анан кечээ мурда айтып атпаймынбы, мен неме, живой тренингке барган атам. Каяка барасың? Токмок, неме, Бишкекке барам. Анан кечээ келди жумуштан: «Сага канча акча керек?» «Билбейм, жол кирем эле таап берсең болот», — дедим да. Анан чай ичип атабыз. Анан апамдар как раз немеден келип калды, курс лечения бүтүп калды, келип калышты. Анан тамак ичип атканда апама айтып атпаймынбы: «Апа, мен эртең Бишкекке барыш керек болуп атат, эмнеге окуп атпадым беле?» Апам деле окуп атам, бирок эмне окуп атасың айткан жокмун да, ошол окуп атам, ошол живой встреча болгонун айтыптыр, ошол жака барып келейин. Анан баланы карап турасызбы? Билбейм, мен дары ичкенде биздин ичибизди алат деди, анан давление көтөрүлүп атат деди да. Анан кечээ Золушка болуп үйлөрдү жыйнап, андан кийин, анан ушинтип, анан эртең менен туруп: «Апа, мен эмне кылайын?» — десем, «Бүгүн давлением жакшы, бара бер», — деди. Жолдошум неме, акчасын берди, как неме, бабочка учуп кетти.